Эмне калды? Аны участковойду көргөндө күлгөн адамды оштуктардан көрүп атам мен. Участковойду көргөндө башка адамдардын пешенеси тырышып калат эле. Майли, эми иш, эми иш, эмне кылабыз? Участковоймун, ошошуп атам участковойго. Иш, жаңы жыл келди, күчөтүлгөн режимге өткүлө деп министерстводон буйрук бергенден бери ошол ызы чуу менен чуркап жүрөбүз. Аркасынан паңкылдак атпагыла китайский нерселерди. Өткөндө бир жинди паңкылдак ата берген экен, апасы алып кирип, колунан жулуп алып, алып барып печканын ичине тыгып бериптир тамак кылып аткан. Бир киши чалат келип, аялымды таап бер дейт. Ой, барсам, акем аялын издеп жүрөт, аялы казанын издеп жүрөт. Мына жаңы жыл, ошон үчүн паңкылдак атпагыла, макулбу? Мына кичинекейлер да угуп атам. Ооба, мен участковый. Эмне болду? Эмне бакырып атасыз? Үкөңүң алып барып, ооба, үкөңүздү алып барып камадык, коомчулукта сөгүп атат ичип алып. Үкөм дудук эле. Мындай да, милицияны көргөндөн кийин дудукта сүйлөй берет, түшүндүңүзбү? Давай, башым оорутпай, помго келсеңиз, сүйлөшөбүз. Кызык адамдар, тобо кылмай, өздөрү карабайсыңар, карабайсыңар дейт, карасаң дагы тополоң. Кыз, оппо, ана дагы башталды. Ушул жерде да ээрчип келбей, атам мына сурайын да. Ассалам алейкум. Келиң, аксакал. Жакшысыңбы? Ден соолугуңуз жакшы? Мынау меникиби? Отуруңуз. Аксакал, тынччылыкпы? А? Тынччылыкпы? Эй, шашылыш, балам, тынч адам ушул жерге келеби? Ызы чуу, тополоң, надоел. Борон, чапкын, салют малют, искра яман болуп атат буякта. Эмне болду? Көп нерсе болду. Айтыңчы бир баштан. Срочный ажырашыш керек болуп атат. А, жакшы, а? Разошлись болуш керек болуп атат. Ким менен? Экөөбүз менен дейсиң, кемпир менен да. Кемпир менен ажырашсаңыз, мага эмне келдиңиз? Сотко барың. Менде андай мүмкүнчүлүк жок, ал мыйзам жооп бербейт. Мен тартипти карайм, болду. Жок, билем, сотто ажыраштырганын билем. Буга баары бир да, кемпирге. Сот менен милиция менен айырмасын билбейт. Ушу жаңы жылга чейин ажырашып жүрүш керек болуп атат да, тез жана сапаттуу, мамлекеттик деңгээлде ажырашыш керек болуп калды, надоел чыкты уже. Жаңы жылга чейин? Жаңы жылга, ошого чейин бүтүрүш керек болуп атат. Канчага чыктыңыз? Ким? Сиз. Мен көп болдум ага. Канча жаштасыз? Мен 26 кем 100. Яман көп экен. А, 74төсүзбү? А, кудай кааласа. Кемпирчи? Кемпир чут эле аркамда, ого абайт болчу. Эми кичине чыдап турсаңыз, же ал кутулат, же сиз кутуласыз. Одон кутулуп болбойт, одончу. И? О, бул дүйнөдө дагы бир мага окшогон беш чалды куратып, анан кетет болчу. О, сен азилдашпа. Тоом, жашадыңыз да туурабы? Канча жыл жашадыңыз? Көп эле жыл жашадым, ушу 50 жылдай болуп калды. 50 жыл жашадыңыз? 50 жыл. Мага рахмат. Эми жашапсыз го, 50 жыл жашапсыз, чындап туурабы? Мага рахмат де, 50 жыл бир кемпир менен жашаштын өзү болобу? Зерикпей жашаганым айтсаң, тең болушу менен. Кемпирлер көп жашайт, себеби алардын аялы болбойт да. Ушу мен ойлойм, ушу карыганда эле биринчи чалдар өлүп калат дагы, кемпирлер кала берет, атаңдын өзү. Жок, сиз түшүнбөй атасыз. Ууланып атабыз биз, эркектер. Эмнеге? О, жанагы аялдар бетине китайский химикаттарды чаптап, биз алардын көңүлүн көтөрүп коелу деп өбүп атып ууланып атабыз. Меники ошоңон чаптап алыптыр да, кетпей атам мен. Кемпирлер, аялдар эмнеге ууланбайт, билесизби? Алар фонограмма кылып өбүшөт, мындай кылып өбүшөт деп, ошого алар ууланбайт. Эмне деп? 50 жыл жашадыңыз. 50 жыл жашадым, атаңдын өзү. 50 жыл кантип жашадыңыз, 50 жыл? Жашап болбойт 50 жыл. И? Яман көп сүйлөйт да, успеть этпей калам. Жаман тез сүйлөйт, анан көп дагы сүйлөйт эле, сөз түгөнбөйт, атаңдын өзү урайын. Көп сүйлөй берсең, сөзүң деле калбайт го. Бунуку на ходу чыгат да, бунуку. Бул аялдардын баардык жерине тырыш түшөт экен, тилине түшпөйт экен. В общем, надоел чыкты, балам ошо. 50 жыл кантип жашадыңыз, 50 жыл? Мен түшүнбөй атам мен. Урушуп кетип, сөз сүйлөгөндө эле эшикке качып кетип калам, же тамбашка чыгып кетем, же подвалга түшүп кетем. 50 жыл подвалда жашадыңызбы? 25 жыл. 50 жыл жашадым деп атпайсызбы? 25 жыл Тамбашыда жашадым. Өмүрүм Тамбашы менен эле подвалдан өтүп кетти да, таңда отурам. Бала чака барбы? Жетөө. Жети балаңыз бар экен го. Тура берет дейсиң, түшөм да суук буукта, өлүп калбайбынбы кышта. Жетөө тең кыз, туяк жок. Ошо Тамбашыда көп туруп койгонбуз, ак өтүп кеткен эмне бала. Эмне күлөсүң, айланайын, эй? Ыржаңдаган милицияны биринчи жолу көрүп атам. Мен ага күлбөдүм, көз айнегиңиздин айнеги жок го. Беркини тагып алыпмын да, балам. Айтам, эмне эле тунук көрүнүп атасың деп. Анан мойнуңуз бирге сүйлөп атып, беркини тагып алыпмын атам. Сизди каерде бир көргөндөй болуп атам да. Карызым жок иши кылып. Таптым, таптым. Таптың э? Сакалыңыз ак эле. О, сакалымды кылдырылып койдум. Фейсбуктан кемпир издеген чал сизсиз, туурабы? Таптым. Ошо эмесмин десем, балаа калгыдаймын. Ошомун, балам, ошомун. Таптым, таптым. Кичине өзүм өзгөртөйүн десем, баары таап алдың да, ошон үчүн милициясын да. Таптым. Демек, сизге бир 60тагы кемпир керек экен да. Ооба, бул менен ажырашпай туруп, мен эме, үйлөнөм деп реклама бергем да өзүмө. Сизге бир 60 жашар кемпир керек экен да, значит, а? Жок, ол сал өтүп кетиптир жашы. Сал жашыраагы жокпу, а? Өзүңүз 74тө болсоңуз. Эми ошо 60ты экиге бөлүп, 30дан экөө болбойт, а? Сал ысык келип кетеби дейм да. Күйдүрүп эле коет. Бул менен ажырашпай туруп, өзүм реклама кылгам, кемпир Жок. издейм деп. Үйлөнүп эмне кыласыз дейм да картайганда. Үйлөнүп, Россияга кетем. Россияда суутуп коюп сизге. Путка туруп келбеймби? Элдин баары кетип атышат го. Мен 10 күнүмдөн эми сегизинчи күнүм ачылды менин. Келечек алдында, балам. О. Аксакал, аксакал, мейли, ничего, кемпир келгенби? Келген, о, мен каяка барсам, о. Чакырың да, сүйлөшөлү. О, өзүң чакырчы. Эми эне деп мен кантип чакырмак элем? Эшикке чыксаң, биякта кире бериште жаман көп аялдар отурат. Ошол жерге чыксаң эле айырмаланып турат, меники көп сүйлөп аткан болот. Тааныйбы, тааныбайбы, урдура берет, ушу бирөөлөргө сүйлөй берет. Тоом, аты ким? Каным. Канымгүл. Гүл пүлү жок эле, каным эле. Эмнеге? Ого, Кан? Гүл жарашпайт а мого. Эмнеге каным эле? Каның иче бере турган да. О, чакырың. Чакырып, өзүң бир сүйлөшүп көргүн ушул жерге. Сиз чакырың, мен сүйлөшөйүн, мейли. Эй, ханым! Мейли эми, аксакал эми. О, кебетең менен карап, эркек надаял чыкты. Ушул өлбөдү же мен өлбөдүм, атаңдын ожурайын. Өзүң Мойнуңузду. Мен ошол жерде тура берем, өзүң жылуу жерде отурасың дагы, мени ояка коюп койсуң да өчүткө. Сүйлөшүп алайын. Элиңди көрүп карайын. Болду деп. Элиңди көрөйүн. Үнүң басабы? Үндөгөн элиңди көрүп кара. Кыргызстанды сен деле жеген окшойсуң. Кой деп атам. Эмне койбойм? Мына сайып алам азыр. Сай, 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 сай. Ошол эле калды эле сайбаган, сай. Болду деп атам. Ур, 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 ур. Міне, міне. Міне, міне. Бери бас, міне. Бери бас, бери бас. Отур, элиңди көрөйүн сен. Отур дегенде отур да, эй. Үнүң башабы кичине? Басылбайт, басылбайт, басылбайт. Элиңди көрөйүн, драматург болгон энеңди көрүп калайын. Надоел. Мени таштап коюп, кайып кылып отурасың бу жерде, элиңди көрүп калайын. Энеңе кайып кылабы сүйлө. Эй, эне. Энеме асылба. Сен эне туруп астына парашют менен түштүң беле, а? Эне, А? эй, эне. Не? Отур, элиңди көрүп калайын. Эй, эне. Журтта калган өлүң көрүп калайын. Дуана пес итерес өлүң туруп калайын. Эй, эне. Стол алып кел. Эй, сотрудник, алып кел, берчи, отургуч. Ойлонойун, кудай. Мунун өзбекти, татарбы, орусбу, кыргыз сотруднигиң жокпу? Отуруп алып сүйлөчү, эй, отуруп алып сүйлөчү. Мышыгым окшогон өлүң турат. Надоел кылдың, вот так уже надоел. Сен муну жерден кылдың, уктуңбу? Элиңди көрүп калайын. Болду, ото мына тыгып алам, сайып Түк, алам. түк, ошол эле калды элем сайбаган. Үнүң башабы. Аксакал. Басылбайт, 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 уктуңбу? Сүйлөймүн мен керек болсо. Элиңди көрөм, мен сүйлөйм керек болсо. Э, болду, Оозу менен Э, сүйлөй эне, берем, болду, сүйлөй эне. берем. Эмне? Эне. Эмне? Эне деме, мен сени апаңды тааныбайм. Анда аяшты. О жерге тургузбай, уп, суукта бу жерде талтайып отурат. Э, болду, сүйлөшүп алайынбы мен? Сүйлөш, сүйлөш, эмнени кыйратып атасың? Эмнени кыйратып атасың, а? Эмнени кыйратып атасың бу жерде? Талтайып отуруп алып. Алып кел. Ой, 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 ой. Унутуп калган турбаймбы? Кантип жашап атасыз, а? Акча бердиңизби? 5 минут пауза да. Унутуп калган турбаймбы? Пенсиянын баарын эле уже түгөттү ата. Эмне кылат акчаны? Единица салат. И? Могу жаштабы? Единицаны эмне кылат? Айфон көтөрөт бул. Единицаны ушу интернет колдонуп мойнуңуз үлгүр. Бул алигиндай эмне деп коет? 100 грамм беле, эмне эле? Инстаграм. Ошондойго кирип алып, 18 жашар кыздын сүрөтүн коюп алып, эркектин баарын лох кылат бул. 2 миллион подписчиги бар, э. Канча? 2 миллион. Ойлонойун, кудай. Э, бу менен жашап болбойт. Мага рахмат. Сизге рахмат, сизге рахмат. Ой, айланай. Рахмат Мага сизге. Сен деле бир эки үч күн көрөсүң. Жок, өзүңүзгө буйрусун. Мен өзүмдү жок кыла албай атам. Өзүңүзгө буйрусун. Ошондой дадаял чыкты ата, муну озурайм. Пенсия. Уктаганда кантет? Уктаганда деле өзү көз жумук, оозу кыбырай берет ата. Буданча да үйдө таракандарам көчүп кетип калган, бу эмне кылып? Көрүнбөй калышты. Злато таракан кетип, ошо менен жатып жүрөсүңбү? А? Мен жанымда жатып жүрөсүңбү? Уктуңбу? Сен мына эле жети кызым бар, эмем бар, обум бар. Өзүңөн күнөөнү издебейсиңби? Өзүңөн күнөөнү издебейсиңби, а? А? Ой, ой, шалтырык, мени кара. Элиңди көрөйүн, кол мойнуң үзүлгүр. Жок, мен эч нерсе дебедим. Үзөтөбөйүнбү, а? Үзөтөбөйүнбү? Болду деп атам, Элиңди болду көрөйүн, деп чертейген. атам. Болбоймун, Болду, болбоймун. жөн отур, милициянын жанына келип. Болбойм, болбойм. Мына, мына. Өзүң карма. Башы көзүмө садака, мә. Е. Ох. Автомат кой. Автоматың деле огу түгөл эле. А, тура. Бунуку түгөнбөйт экен бул. Ооба. Ойлонойун. Кел, селфи түшүп коелу. О, атам. Үйрөтүп эм бүт атаңдын өзү. Урушуп атып эле селфи десе, жакшынакай болуп туруп берип кой. Түшүмү айтып бердимби? Не? Түшүмү? Кара башың жүзүшү, сен түш көрөсүң али, а? Мен түш көрдүм. Не? Аппак боз ат минип кетип атыпмын. Оозун тартсам токтобойт, оозу ушундай бышык экен, тартсам токтобойт, тартсам токтобойт, үйлүң тура. Ойгонуп кетип өзүмө келсем, гамашым жерге келип калыптыр. А, түшүң менен кара жерге кел, а, түшүң менен. Мен бир жакшы түш окшойт дептин атам. Азыркы селфини группадан айда бер, а? Ооба. Түш дагы атылып кетти. Э, күлө бересиң, атаңды озурайын, эй бала, э. Жок, группа. Конференцияңар барбы? Экөөбүздүкү эле. Э, Эшикте жүргөндө чай коюп кой деп жазып койдум. Айлана кудай. Жети кыз. Жети кыз, туяк жок. Туяк жок. А, туяк жок тең. Кыйын болуптур анда. Ошол, балам, срочно ажыраштырып бергин, биз неме. Бай, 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 бай. Жок, ажырашыш керек. Болуш керек болуп калды. Бу менен бүтпөйт. Айланайын, кудай. Жети кыз бар, ана туяк жок деп сен эле эмнени мактанып атасың, а? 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 Алма туш, оозуңа туш, эмнени эксең, ошону оруп аласың, уктуңбу? Чек. Тура, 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 тура. Эмне, үзүп алайын? Мына болду деп атам эле. Болбоймун, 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 уктуңбу? Токтот, Болбоймун. токтот, эй. Чекчейбе, чекчейбе, колуңду минтпе. Сайып алам элең тура киндигиңе. Киндигиңе. Менде калбады. Жети кызым бар деп, туягым бар деп, каяктагы милицияга шалдыракпа, чилапчын башка келип алып, анан бу жерде сүйлөп, элиңди Беш көрүп он калайын, сом берип койсоң, мен бултыйган өлүң көрүп калайын. Артыңан туруп деле бетиң көрүнүп калып турган, бай. А? А? Яңы эшек өлүң туруп калайын. Биз деген айылдагы Калмаматтын Боле, эшеги. токтот, кой, кой, кой. Өлүң туруп калайын, мойнуң үзүргүр. Мына. Майли, сен деле сулуп аласың. Не болду? Милиция болгонума 18 жыл болду. Биринчи жолу беришим. Бул любойунан алат булчу. Сен бизди эртерээк чыгарбасаң, банкрот болосуң, бала. Мындай кылайлы, аксакал. А. Үйүңүзгө барың. Ооба. Үйүңүздө эле чечип берейин. Бери болбойбу? Жок, бул болбойт. Өзүмө жолуккун. И. Бул айнытып берет буга. А, болду, Өзүмө өзүңүзгө жолуктум, жол, өзүңүзгө жолугам, аксакал. Буга жолукпа. Болду, болду, болду. Келдим эле деп. Болду, аксакал, болду. Турбайсыңбы? Элиң туруп калат. Сүрөттү башка бирөөгө жөнөтүп алдым. Алдыма түш. Түш өзүң. Алдыма түш. Түш. Түш.